Кылымдарды карыткан кыргыз макал лакаптары. Бешинчи бөлүк. Аксак күйсө, асманды да тепкиси келет. Ууру тойгончо жеп, өлгөнчө карганат. Бала менен ит какпас жерге барат. Алуучу болбосо, сатуучу кор. Байтал жүгүрүп байге албайт. Уйку менен күлкүгө ар жок. Султан сөөгүн кордобойт. Кулдай иштеп, хандай жаша. Күйөөнү пайгамбарым сыйлаптыр. Жакшынын өзү өлсө да, сөзү өлбөйт. Дос айрылат, сөөк кайрылат. Баш аман болсо, бөрк табылат. Сырга көк, убадага бек бол. Баш куйрукту күтмөк беле? Кой каргышы бөрүгө жетпейт. Кой көрбөсөк да, кый көргөнбүз, я ботом. Ыя катуу күн, карышкырга кой кайтарткандай эле кылыпсың да. Ыржың кыска, тыржың күйөө. Алжеке кызга жалжеке күйөө. Жашыңда кылжың болсоң, карыганда мылжың болосуң. Эси жок элчи эки элди бузат. Ашууда ат алмаштырбайт. Ары жок ит чымынга да үрөт. Отун албаганга от жактырба. Желмогуздун эң кичүүсү кыйын. Атың чыкпаса, жер өрттө. Итке темирдин кереги эмне? Бышкан ашты таштабайт. Бөксө чайнек бат кайнайт. Бат кайнаган бат муздайт. Эрди талап учурат, кушту канат учурат. Баш эсен болсо, топу табылат. Тарыхка кириш оңой, чыгыш кыйын. Сен салаарда мен салаар, жүгөн атка ким салаар? Ат кызыгы арыганча, эр кызыгы карыганча. Ана катын мас болсо, беш көкүл менен урушат. Ачуу суроо берип, таттуу жооп күтпө. Саан уйду кызыр уйга алмашпайт. Пейили кеткен пенденин казанынан аш кетет. Алдыңкы көчтүн адашканын кийинки көч билет. Байдын ашын байкуш кызганыптыр. Ага өтсө, ини бар, тону жерде калмакпы? Жаңылбас жаак, мүдүрүлбөс туяк болбойт. Жакшы жаныңа шерик, жаман малыңа шерик. Эжекем эрге тийди, эскиси мага калды. Эжекеме ишенип, эрсиз калбадымбы? Ысык суу дагы бир кезде муздак болгонун унутпайт. Абийир тапса баласы, атасына бак конот. Каардуу коңшуңдан кутулайын десең, карыз бер. Коңшуңдун сырын билейин десең, балдарынан сура. Улуу үйдөгү күлсө, кичи үйдөгү ырсаят. Жуучулукка кордук жок, элчиликке өлүм жок. Ысмайыл уулу Муратбек.